Имам Навави топтогон 40 хадистин 27 хадиси. Сүннөттү кармануу. Абу Наджих Ирбат бин Сария радиаллоху анху мындай деп баяндайт. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бир күнү намаздан кийин бизге өтө таасирдүү баян берди. Бул баяндын таасиринен көздөр жашка, жүрөктөр коркунучка толду. Биз айттык: "О Алланын элчиси, бул баян коштошуп жаткан адамдын осуяту сыяктуу экен. Эми бизге насаат айтып, кеңеш бериңизчи." Анда пайгамбарыбыз мындай деди: "Силерге Алладан коркууга жана башчыңар кул да болсо анын сөзүн угуп, баш ийгиле деп кеңеш берем. Араңардан узагыраак жашагандар бир топ башаламандыктарга, талаш тартыштарга күбө болорсуңар. Ошондо менин сүннөтүмдү жана туура жолдогу, туура жолго багыштоочу халифаларымдын сүннөттөрүн азуу тиш менен тиштегендей абдан бекем туткула. Дин иштеринде кийин ойлоп чыгарылган нерселерден сактангыла. Себеби бардык кийин ойлоп чыгарылган нерселер адашкандыкка алып барат. Жана бардык адашкандык тозокко жол алуу болуп саналат."